Сапарбаева Шайыр, 41 жаштамын, Бишкек шаарында жашаймын. Азыр ушул жакта жашап, ушул жакта эмгектенип келем. Кесибим боюнча финансистмин. Бул сектордо уже бир 17, 19 жылдан бери иштейм. Азыркы убакта эл аралык сапат билим мекемесинин финансы жак адистигинде неме кылам. Негизи бул тренингке жөн эле мындай эле Фейсбуктан билип калып эле катыштым. Анан негизи мага көптөн бери кызык СММ, анан ораторский искусство деп коет го, мындай кантип сүйлөш керек, ошол жаатта билим алгым келип жүрөт да. Көптөн бери окугум келип жүргөн ошол нерсе кызык болуп жазылдым эле. Бирок азыр келип бир эле спикер сүйлөдү, бир эле аз эле, бир жарым эле күндүн ичинде мен көрдүм, мындай көп нерсени байкадым да. Демек, бул коомдогу аялдардын орду аябай чоң экен. Аялдардын катышуусу менен чечилиши керек болгон коомубузда көп маселелер бар экен. Ага аялдардын мындай лидердик сапаттарын дейинби, потенциалын ойготуш керек экен да.